Assalamu alaikum. Hurmattуу Десин ТВ каналынын көрөрмандары, сиздер менен мен Бакыт Сулайман. Акыркы болуп өткөн окуялар тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Негизги айта турган тема ушул президенттин милдетин аткаруучу Садыр Нуркожоевич Жапаров кечээ күнү ушул пресс службасы ушул кишинин мындай жарыя таратышты эле. Садыр Нуркожоевич Жапаров шайлоого бараткандыгына байланыштуу өз милдеттерин тапшырат деген. Ушул өз президенттик ишин тапшырат деген. Бүгүн Өмүрбек Черкесович Текебаев жогорку кеңештин чогулушунда сурады. Ошол нерсени мыйзамдаштырып койбоду. Кечээ күнү тапшырат деди. Бүгүн болсо дагы деле тапшырыла элек. Эмне себептен мындай мыйзамсыздык дегендей кылып суроо берди. Талант Мамутов бул нерсе тез эле бүтүрөбүз, муну тез эле мыйзам талаасына келебиз, муну бүтүрөбүз, бул суроону чечебиз дегендей жооп берди достор. Албетте бизде мындай юридикалык жактан мыйзамдын чегинен чыгып кетүүлөр болуп жатат. Ошондуктан мындай нерселер болбош керек. Ошондой нерсе айтылдыбы? Айтылган учурунда мыйзамдаштырылып, жогорку кеңештин депутаттары карап, бул маселени мыйзамдаштырып коюш керек. Бул албетте Өмүрбек Черкесович Текебаев тарабынан демилгеленген туура суроо болду достор. Бүгүнкү чоң жаңылыктардын бири ушул. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, мындан бир 2 күн мурун болсо керек эле ушул Садыр Нуркожоевич Жапаров жаңы мыйзамга кол койду. Баягы депутаттардын шайлоо босогосун 3%га түшүрүп, 5 миллиондук күрөөнү 1 миллионго түшүрүп, жана форма 2 деген балекетти жок кылуу боюнча. Мен ушул жерде мындай түшүнбөй калдым достор. Буга чейин дагы бир мыйзамды талкуулашып жатышкан эле. Эгерде кимде ким шайлоого бара турган болсо, ошол өкмөттүн кызматында иштеп жаткан болсо, ошол кызматын тапшыруу керек деген ошол мыйзамда кошо ушул мыйзамга кирдиби же кирбей калдыбы? Эгерде кирген болсо, эгерде ошондой мисалы үчүн мурда мына Ибрагим Жунусовду алалы, посол болуп иштеп жатты эле, шайлоого катышып өтпөй калып, шайлоо баягы эми өттү алардыкы, бирок кийин тополоң болуп болбой калгандан кийин дагы деле баягы өзүнүн посолунда же болбосо бул сыяктуу мына жогорку кеңештин депутаттары көп эле иштеп жүрүшөт. Шайлоого өтпөй калган, өткөнү деле кайра өз кызматтарында иштеп жатат да. Анан жаңы ушул бир мыйзамдар боюнча ошондой эгерде кимде ким шайлоого бара турган болсо, кызматын биротоло тапшырып, анан депутат болсо депутат болуп калат. Депутат болбосо анда башка бир ишти издеш керек, же болбосо иш жок калыш керек да. Ошондой бир мыйзамды демилгелеп жатышкан эле. Мен ошол чынын айтканда мен бир аз түшүнгөн жокмун. Ошол мыйзам иштеп жатабы же жөн эле сөз бойдон калып калдыбы? Иштеген болсо ушул Садыр Нуркожоевич Жапаров ошол мыйзамдын негизинде ушул президенттин милдетин аткаруучу деген кызматын тапшырып берип жатабы? Айтор мындай көп эле түшүнө бербедим достор. Эми ал дагы белгилүү болуш керек. Мен негизги түшүнбөгөн нерсем, силер балким түшүнгөндүрсүңөр, болуп турал президенттин милдетин аткаруучу деген иш, ал кызмат Садыр Нуркожоевич Жапаровго мыйзам тарабынан туура эмес берилген. Себеби дегенде ал президенттин милдетин, эгерде президент жок болсо, ушул жогорку кеңештин спикери аткарыш керек эле да. Канат Исаев өзүм аткара албаймын деп мыйзамды одоно бузуп же коркуп туруп бузуп ушул Садыр Нуркожоевич Жапаровго өткөрүп берген. Бул мыйзамсыз, мындай мыйзамда көрсөтүлгөн эмес да андай нерсечи. Ошентип Садыр Жапаров президенттин милдетин аткарып турган. Бул эми мындай мен Садыр Жапаровду туура эмес кылды же бирдеке деп же жамандап же аброюна шек келтирейин деп айтып жаткан жокмун. Мен өз түшүнүгүмдү айтып жатамын да. Садыр Жапаровдун мыйзамдуу иши премьер-министрлик. Азыр эгерде Садыр Жапаров шайлоого бара турган болсо, өзүнүн мыйзамдуу ишин премьер-министрликти дагы тапшырып береби бирөөгө, же болбосо ал жанагы башка жактан мынтип алган ишин тапшырып туруп, өзүнүн негизги мыйзамдуу иши ошол бойдон калып калабы? Эгер ошондой кимде ким шайлоого барса өзүнүн ишин тапшырат деген мыйзам эгерде болгон болсо, анда Садыр Нуркожоевич Жапаров премьер-министрлик ишин дагы тапшырыш керек болсо керек. Эми бул мындай суроолорду ушул
юристтер эле чечпесе, мен эчтекеге түшүнгөн жокмун достор. Балким силер түшүнгөндүсүңөр. Айтор ошондой ойдо калдым да. Ал президенттин милдетин аткаруучу деген иш, ал башка иш болчу. Бул жерде эгер ошондой мыйзам ишке кире турган болсо, анда премьер-министрликти дагы тапшыруу керек. А эгерде премьер-министрликти тапшырбай туруп шайлоого барса, анда достор, анда туура эмес болуп калат да. Башка кандайдыр, мен мисалы үчүн башка кандидаттарды жактаган деле жерим жок. Чын айтканда, фаворит, эң алдыңкы, эл кадырлаган, элде авторитети абдан чоң. Мен мына элдер сүйлөшүп жүрөмүн, мен ошол жөнүндө социалдык опрос да кыламын, суроолорду берип, кимди президент көрүңөр. Өтө көпчүлүк адамдар Садыр Нуркожоевич Жапаровду колдоп жатышат да. Мен эми чындык, турмуш чындыгын айтып жатам. Көчөдөн 10 адамды сурасак, ошонун бир 7-8и Садыр Нуркожоевичти колдойт. Анан бир 2-3 Адахан Кимсанбаевичти колдогон бар. Кээ бир жерде Адахан Кимсанбаевичти көбүрөөк колдогондору бар. Бирок негизинен электораттын ичинде Садыр Нуркожоевич Жапаровду колдоочулар абдан көп. Бул чындык, турмуш чындыгы. Мен мына өзүм элдер менен сүйлөшүп, кимди колдойсуз деп сурап жүрөмүн да достор. Анан бирок баары мыйзамдын чегинде болуш керек да. Ошондой болуп жаткандан кийин коркпой эле, анда премьер-министрлигин дагы тапшырып, башкалар менен тең катар эле шайлоого барса болот деп ойлоймун. Эми мен түшүнүп эле турам, азыр ызылдап жатып каласыңар, Садыр Нуркожоевичтин жактоочулары, сен анан тигиндей, мындай, сен турчу нары дегендей сөздөрүңөрдү айтып. Эми мен түшүнбөгөндү, мен деле силерге окшогон жөн эле бир карапайым адаммын. Эчтекени кээде түшүнбөй калам. Эми блогер болгондуктан мындай жаңылыктарды айтып силерге жеткизип, анткени кээ бир адамдар көргүсү келет да жаңылыктарды. Ошон үчүн мен өзүм атайын изилдеп, эмнени айтышты карап, ушуларды айтамын достор. Анан дагы мындан башка нерсе, жаңылыктардан айта кете турган болсок, кандай десек дагы, өкмөттүн мурдакы аппарат жетекчиси Самат Кылжиев деген бир чиновник мырзаны кармаптыр. Азыр ГКМбнин СИЗОсуна киргиздик дейт, коррупция боюнча. Эми бул Кылжиев, Мылжиевдарды кармагандан көрөкчү, күнөөсү болсо кармасын, тыксын. Ошол азыркылар айтмакчы кустурсун. Керек болсо башка жака апарып, дагы кустургандан башка процедураларды жасасын. Мен эмнени айткым келип атканын түшүнүп турсаңыздар керек. Калашынча кыйнасын. Бирок мен тетиги ал ошол аппарат жетекчиси экен. А ошол өкмөттүн мурдакы башчысы Абылгазиевтерди чакырды да кой берди дейт. Боронов деген кыйын генералиссимус бар. Ошол кездерде жанагы тез жардамдар алынган башкалар, буларга эмне себептен кезек келбей жатат? Сөзсүз түрдө ошол Абылгазиевти, Бороновдорду, элдин кыжырына тийишип, ошол Жээнбековдун былжыраган командасынын алдында былжырбай мамлекет, былжырап ушул нерсеге алып келишти. Беттерин тамдай кылышып отурат эле. Эмнеге аларды кармабайт? Кылжиев, Мылжиев дегендерди биз билбейбиз. Булар аппараттын башчысы жана башка экен. Кармасын ошондой көзүрлөрүн. Ошондой кичине элдин мындай көксөөсү канат. Садыр Жапаров иш кылып жатат экен, ушунун командасын минтип атат экен деп, азамат ошол тиги Сыймык Жапыкеевдин жигиттери кармап атат. Анан ушул ГКМбнын коррупцияга каршы күрөшүү бөлүмү кармап жатышат. Жигиттер иш кылып атат да, негизинен кылып атышат, азамат ошолор. Анан тиги азыр Facebook жылдызы болуп бир Бакай Кашкарбаев деген жигит утурум күндө 2 жолу түз эфирге чыгып сүйлөп жатат. Баягы күнү айтып атты эле, Сыймык Жапыкеевке Өмүрбек Чиркешевич Текебаев Сыймык Жапыкеевдин тиги кухнясына барып жолугуп, бул тарыхый кухня деп баа берип, эми ушул эми ал кишинин өзүнүн иши, ал чоң байгамбар жашындагы чоң эле адам, ал чоң саясатчы, кухнясына барсын, кааласа андан башка жагына барсын, анан ошону чыгарышып тарыхый нерсе дешип, анан ушинтип сүйлөшкөн эле. Аны көрүп Бакай Кашкарбаев деген дагы бир Сыймыктын жолу менен келе жаткан, же ошону туураймын деп келет, иши кылып Сыймыкка да каршы чыкты, башкасына дагы сүйлөдү, күндө 2 маал чыгып сүйлөйт бир активист жигит бар. Анан ал дагы чакырыптыр тиги Өмүрбек Чиркешевич Текебаевди. Мен ашканама келип мен өзүм көрдүм бул нерсени, силер деле көрсөңөр керек. Мага дагы ушундай кухняма баа берип коюңуз, элдин тагдырын чечели деп. Эми ушул Бакай иним, эгер көргөн болсоң же көрбөгөн болсоң деле, эми ушул Текебаевдер сен кухняңа барып сүйлөмөк беле, мындай кичине этиканы, жол жобосун дагы билишибиз керек. Анан эле өзүбүздө тиги
асмандын башына чыгарып алып эле анан мага келе калсын, анан мага мынтсын дей берсек анда жарашпай калат. Анда мен деле кухняма келсин, Өмүрбек Чиркешевич Текебаев келсин, тиги андан башкасы келсин. Анда ушинте берсек боло береби? Мындай баягы элдин биз социалдык сеттерден сүйлөйбүз, мен да сүйлөйм, башкасы да сүйлөйт. Кичине бир албетте көпчүлүккө жагыш кыйын. Көпчүлүккө жагам деп да иш кылыш кыйын. Чындыкты гана айтышыбыз керек. Анан бир мындай одон эле нерсе да, ал көрүнгөн адам мага келсин, анан мага жооп берсин, мен мынтип атам, анан мен мындай идеяларды көтөрүп атам деп. Анан дагы бүгүн көрүп калдым, ушул социалдык сеттерди карап турасың, анан алдыңа мынтип чыга берет. Эми дейт Бакайжы инибиз, тиги намаз жумада бир нерсени көтөрөлү, мамлекеттин тиги өкмөткө кыйынчылык кезде турат, жардам берелик, акча чогултуп деп баягы намаз жумада дейт, эртең бүрсү күнү боло турган жума күнү акча чогулталы деп идея. Эми ал идеяны балким колдогондор колдойттур, эми кичине жугумдуу сөздөрдү. Элдер өздөрү кыйналып азыр пандемия, мына мисалы үчүн бизде да айылда дагы ушинтип кыйын, акча жок, иш жок. Эми барларда деле бар кыйынчылык, барлар береттир, башка береттир, бирок эми лично элдин баарына элдин атынан анан мынте коелу деп, аны ошондой бир демилге көтөрө турган бир уюм болсок, же болбосо бир кайрымдуулук фонду болсоң айтсаң жарышат. Анан бүт эле элдин атынан элди азыр аябай мындай раздраженный акыбалда да, жакшы сүйлөп музыка кылсак дагы жакпайт, жаман сүйлөп ыйласак дагы жакпайт. Ушундайда биз башка бир нерселерди айтсак, анан мындай кыла коелук, анан тигинте коелук, анан кийин келе кой деп эле бир нерселерди айта берсек, менимче бул дагы туура эмес болуп калса керек. Эми ар кимдин өзүнүн иши, достор. Анан сөздүн акырында жана президенттик шайлоолор жөнүндө айттым эле, ушул Садыр Нуркожоевичтин ошо шайлоого бара тургандыгы жөнүндө. Эми Садыр Нуркожоевич барса, Адахан Кимсенбаевич Мадумаров барса, булар чыныгы артында кылкылдаган өзүнүн электораты бар чоң күчтүү лидерлер да, булардын аркасынан сөзсүз түрдө ушул азыркы учурдун лидерлери ушулар болуп эсептелет. Каалаган адамына добуштарын беришет адамдар. Бирок эми ошентсе деле баягы мен деп отурушуп эле бир 12-13 кандидат болуп кетти. Эми албетте анын баардыгы сыйлуу, урматтуу, улуу урматтуу адамдар. Мисалы үчүн Момбеков бүгүн чыгып социалдык сеттен айтты. Мен 2 күн 3 күндөн кийин чындыгын айтам, же үгүт менен барам, же үмүт менен барам, же мандем менен барам, же тандем менен барам деп өзүнүн албетте булар ошо илгери чоң жактарда жүрүшүп, депутат болушуп, башка болушуп, мандем, тандем, үгүт, үмүт деген нерселерди кыргыздын тагдырын чече турган бир ушундай абалдарга жетип калышкан кыйындар да. Анан эми тандем менен барабы, мандем менен барабы, баары бир ар кимдин өзүнүн иши, каалаган деми менен бара берсин. Бирок эгерде президенттик шайлоого коюша турган болсо, менин оюмча Садыр Жапаров, Адахан Кимсенбаевич Мадумаровдордон башкасы экинчи турга деле өтпөйт, калп эле акчаларын же болбосо жөн эле аттарын чыгарайын деп жатышабы, иши кылып көп уважаемый, урматтуу адамдар кандидаттарын коюп жатышат, кое берсин. Эми килтеген чоң Америкада деле бир 2 адам коюп, 2 адам тетиги финалына чейин жетти эле. Эми бизде ушундай боло турган болсо эле баардыгы эле кое калышат. Президент болгулары келип эле анан элдин тагдырын чечип, биринчи өзүңөрдүн жеке тагдырыңарды чечкиле. Баягы ким бирөө айткандай, жыгач отунуңарды камдагыла, кийимдериңерди даярдагыла. Ошондой эле кыйын болуп кетип атсаңар, айылыңарга жардам бергиле, районду көтөргүлө. Анан бизге окшогон блогерлер бар, аларды чакырып барып көрсөткүлө, мына моундай жасап койдук, муну кылып койдук десеңер, биз татынакай кылып силердин мээнетиңерди, эмгегиңерди чыгарып беребиз. Анан президент болгулачы. Баарыңар эле бир нерсени кыйратып бергенсип эле мен президент болом дей бербей. Саламатта туруңуздар, сиздер менен мен Бакыт Сулайман болдум.